Жараткан Алла Таала баарыбыздын туткан оразаларыбызды, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Рамазан ай жүрөктөрдү тазалай турган ай. 12 айдын султаны Рамазан ай кандай болсо, 11 ай кудум ошондой болот. Рамазан айдагы ала турган баалуулуктарды, жакшылыктарды колдон келишинче мээнет кылып, аракет кылып алып калыш керек. Жаман кыял жоруктарды, арам нерселердин баардыгын ташташ керек. Рамазан айда асмандан жарчы жар салат экен. Я багиял хайр акбит. О, жакшылыкты издеген адам, аракет кыл, жүздөн эшиктер ачылганда алып кал. Я багия шар аксыр. Жамандыкты издеген адам, токтоткун дейт экен. Фитнаны издеген, бузукулукту издеген, арамды издеген, жамандыкты издеген, токтоткун деген жар салынат экен. Рамазан ай жүрөктөрдү агарта турган, тазалай турган ай. Ошон үчүн Алла субханаху ва тааля Рамазан айында пайгамбарыбыз айткан, силердин жарышууларды карайт. Жакшылыкка канча жарышасыңар. Силер менен Алла периштелерге сыймыктанат. Мына менин пенделерим. Фастабикул хайрат, жакшылыктарда жарышайлы. Рамазан ай жакшылыкта жарыша турган ай. Эртеге кыямат күнү мынау бизди курчап турган байлыгыбыз, бийлигибиз, мансабыбыз, акчаларыбыз, дүнүйөбүз, бала чакабыз бирөөдө пайда бербейт. Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallah bi qalbin salim. Kıyamet günü mal, mülk, bala çaka пайда бербейт dedi Allah Taala. Bir gana kim taza жүрөк alıp gelse пайда берет deydi. Taza жүрөк пайда берет ekan. Tübölüktü paydаны taza жүрөк берет ekan. Emneden taza dese? Kapırlıktan taza, şirkten taza, şekten taza, tekeverlikten taza, göre albastыкtan taza, öç alууdan, geksaktodan taza, iki yüzdүүлүк, munafıktıktan taza. Жүрөктү elhamdülillah tazalay turgan ay. Hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат. Ey Anas, ya bunayya deb aytadilar. Uğulçağım Anas. Egerde күчүң жетсе, эрте менен кечке чейин, кечтен таң атканга чейин жүрөгүңдө бир дагы адамга жамандык каалабаганды, анда аракет кыл, ошону ал дейтелер. Фаштахид. Ya bunayya in qadarda an tusbiha wa tumsa wa laysa fi qalbika ghish li ahad faf'al. Бирөөгө да ушундай жүрөгүңө жамандык каалабаганга аракет кылсаң, мээнет кыл деген сөздө эрте менен мээнет кылышыбыз керек, кечинде мээнет кылышыбыз керек. Менин жүрөгүмдө бир дагы адамга жамандык каалабайын. Пайгамбарыбыз айтат, ey угулчагым Анас, ушу жүрөктө кир, жүрөктө ыпластык, бирөөгө жаман каалоонун болбогону менин сүннөтүм деп. Далика мин суннати. Фаман ахабба суннати факат ахаббани, ва ман ахаббани кана маия фил жанна. Ким менин сүннөтүмдү жакшы көрсө, мындайча айтканда, менин сүннөтүмө амал кылса, ал мени жакшы көрүптүр дейт пайгамбарыбыз. Ким мени жакшы көрсө, мен менен чогуу бейиште бирге болот дейт. Сүннөттөрдүн бадышасы жүрөктүн тазалыгы керек. Ошон үчүн адам баласыбыз бирөө капа кылып коет, бирөө аша чаап коет, бирөө сөгүп коет, бирөө алдап коет. Ар кандай эми. Дүнүйө ошондой дүнүйө. Бир алым айтат, дүнүйө таң калыштуу үй дейт. Эч нерсеси жок келип, талашат экен да, тополоң чыгарат. Бардыгын таштап кайра кетип калат дейт. Эчтекеси жок келген бул дүйнөгө дейт. Келип алып ар нерсе менен талашат экен да. Учуру келип калат, бардыгын таштаган бойдон кетип калат дейт. Талашып кетип калат. Ошон үчүн туугандар, келиңиздер, Рамазан айынын куттуулугунан, берекесинен пайдаланайлы. Көп пайдаланайлы. Кантип? Тилди зикирге көндүрөйлү. Мажбурлап көндүрөйлү, адаттандыртайлы. Биздин тилибиз зикирге жүрбөй атат да. Пайгамбарыбызга салаватка, субханаллах, субхан, тилибизди зикирге көндүртөйлү. Bunu bakiyatı salihat deydi.
Kaf surasında Allah subhanahu wa ta'ala mınday deydi. El-mal vel-banun zinatul hayatid dünya. Mal, mülk, bala çaqa dünya yaşamının qoğuzduğu. Vel-baqiyatu salihat hayrun inda rabbika thawaba ve hayrun amala. Emi salihat tübölüktü siz menen qala turgan жақшы амалдарыңыз бұл Алланың Роббыңыздың алдында жақшырақ жана үміткө дагы жақшырақ. Хайрун амала. Демек, балдарыңыздан, байлығыңыздан үміт қылбай қойып, жақшы амалыңыздан үміт қылыңыз. Егерде сіз жақшы амалыңыз болса, намазыңыздан үміт қылыңыз, оразаңыздан үміт қылыңыз, зикріңізден үміт қылыңыз, ажылыңыздан үміт қылыңыз. Бақияты салихат түбөлүктү сиз менен кыла турган жакшы амалдар кайсы деп пайгамбардан сураганда пайгамбар айткан: Субханаллах, алхамдулилlah, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ла хаула ва ла куввата илля билlah. Бул биз менен түбөлүктүү экен. Биз менен түбөлүктүү. Досуңуз сиз менен түбөлүктүү эмес. Ата-энеңиз сиз менен түбөлүктүү эмес. Аял бала чагаңыз сиз менен түбөлүктүү эмес. Сиз кийинип алган кийимиңиз да сиз менен түбөлүктүү эмес. Сиздин канча нерсеңиз болсо эч ким сиз менен түбөлүктүү эмес. Утурумдук пайдалан ташта кет. А бирок биз менен түбөлүктүү кала турган, эч качан ажырабай турган, бизди эч качан таштабай турган кайсы десе, сиздин субханаллахыңыз, алхамдулиллахыңыз, Аллаху акбарыңыз, ла илаха иллаллахыңыз. Бир жолу айтасыз, сизден ажырабайт. Бир жолу айтасыз, сизден эч качан ажырабайт. Бунун себебин сиз түбөлүктүү аласыз. Аллах субханаху ва таала сизге бизге туура түшүнүк берсин баарыбызга туугандар. Агайын мусулман бир туугандар, Рамазан айы куттуу ай. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир жолу минбарга келип туруп анан айтты. Баарыңа топтолгула деди сахабалар. Топтолушту. Мындай кылып туруп минбарга биринчи кадам, экинчи тепкичи, үчүнчү тепкичи кылып чыкты. Ар бир тепкичти басканда амин, экинчисине чыкканда амин, үчүнчүсүнө чыкканда амин. Пайгамбарыбыздын минбарында 3 тепкич бар эле. 1, 2, 3. Үчөөндө тең амин, амин, амин деп айтты да. Сахабалар таң калды. Пайгамбарыбыз түшкөндөн кийин хутба айткандан айтты: "Я Расулаллах, биз эч көрбөгөн, ушуга чейин укпаган нерсени бүгүн сизден уктуп көрдүк. Сиз бир таң калыштуу нерсени кылдыңыз" деген сөз. Пайгамбарыбыз айтып берди: "Жабраил периште келди мага" дейт. Жабраил периште дуа кылыптыр. Ким Рамазан айын таап, күнөөсү кечирилбей калса, Алланын райымынан үзүлсүн, бактысыз болсун деп дуа кылды эле, мен амин деп мөөр басып койдум ошо дуага. Караңчы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылып атат. Амин деп атат. Жабраил периште, периштелердин мырзасы. Мухаммад пайгамбарыбыз адамзаттын мырзасы. Адамзаттын асылы, төрөсү. Мухаммад Расулуллах. Адамзаттын эң билимдүү, эң баатыры, эң даанышманы, эң ырайымдуусу Мухаммад Расулуллах. Пайгамбарыбыз дуа кылып атат. Жабраил периште дуа кылып атат. Пайгамбарыбыз амин деп тастыктап атат, бекемдеп атат. Рамазан айы келип күнөөсү кечирилбей калган адам бактысыз адам. Алланын райымынан кур калган адам, Алланын жакшылыктан кур калган адам, Алладан узак болгон мынандай адам экен. Экинчиси, мен атым айтылып туруп, ким мага салават айтпаса, ошол адам дагы Алланын райымынан үзүлсүн дегенде пайгамбарыбыз амин деп бекемдеп койду да. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын атын айтканда биз ичибизден саллаллаху алейхи ва саллям деп коюшубуз керек. Эмне деп коюшубуз керек? Саллаллаху алейхи ва саллям. Баарыбыз айтайбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Алла разы болсун. Биздин салаватыбыз пайгамбарыбызга жетет. Пайгамбарыбыз биздин атабызды биздинчи периштелер жеттиргенде кимдин баласынан, кимдин атынан салават айтылды пайгамбарыбызга жеткирет. Пайгамбарыбыз айткан, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ким мага бир салават айтса, мен ага саламына жооп берем. Салават айт. Алла 10 жолу Алла Таала салават айтат деген ага. Ошон үчүн туугандар, бул экинчиси. Үчүнчүсү, ким ата-энесин каарылыкта таап же экөөнүн бирөөсүн, кийин ал экөө буну бейишке киргизе албай калса, Алланын райымынан үзүлсүн деди пайгамбарыбыз амин деп ошол дуага мөөр басып бекемдеп койду. Бул деген мааниси мындай: ата-эне бар кезинде кызмат кылып ал дагы бейиштен орун алып ал. Бейиштен орун алып ал. Ата-эне бар кезде бейиштен орун алып ал. Кантип десе, аларга кызмат. Ошон үчүн Алла субханаху ва таала баарыбызга товфик берсин. Жараткан Алла Таалам калган Рамазан айы учуп эле кетип атат, көрүп атасыздар. Ошон үчүн ар бирине Алла Таалам
İnşallah mümkünçülük versin özüne жақындағанға, күнәләребезди кечирсин. Барыбыз иншалла мына дуаны үйреніп алайлы. Аллахумма гфирли ва лил муъминин вал муъминат. Айтыңыздарчы. Аллахумма гфирли ва лил муъминин вал муъминат. 2 миллиард сауап сізге бар. Bir айтқаныңызға. Ya Allah meni geçir, Müslüman erkeklerdi, Müslüman ayalların bardın geçirdi. Bir жол айтқаныңыз үшін, қанша dünyada Müslümanды sаны болса, Пайғамбарымыз айтқан, ошонча сауап беріледі ошо адамға деген. Аллахым барымызға тауфиқ берсін, саптарды тез алайық.